Жалпыңыздарга ассалам алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары! Бүгүн сиздерге өзгөчө сонун ушундай эки бөлмөлүү батир таап койдук. Эмне көрсөңүздөр, баардыгы калат, келип эле бактылуу болуп жашай бересиздер. Болгону ушу телевизор гана кетет экен. Килем, мебель, кондиционер баардыгы сиздерге калат. Техпаспорту бар, достор, ипотекага да алсаңыздар болот. Баасы, туугандар, метр квадратын 1100 доллардан баалап жатат. 86 метр квадратты түзгөн сонун эки бөлмөлүү батир сатууга чыкты. Достор, сатылуучу батирибиз Зайнабидиновдо жайгашкан. Мына ушундай 10 кабаттуу бышкан кирпичтен курулган үйдүн төртүнчү кабатында жайгашкан. Бул тарапта унаа токтотуучу жайлары өтө кеңири, жаш балдар ойночу аянтчасы дагы бар экен, көрсөңүздөр болот, достор. Охраняемая зона, эч кандай ашча машина кирбейт. Ориентирде Чырдан кафеси жана ошондой эле Компаньон банкка алсаңыздар болот. Мына ушул арка домдон түз кирип келгенде бет маңдайыңызда мына ушул үйдү көрсөңүздөр болот, достор. Төртүнчү кабатта жайгашкан, техпаспорту бар. Буюрса, жетишип мына ушул үйдү алып калыңыздар. Достор, төртүнчү кабатка көтөрүлүп, башкы эшиктен кирип келсеңиздер, мына ушундай чоң өзүнүн прихожкасы тосуп алат. Көрсөтүп кетейин сиздерге. Мебель, килем баардыгы калат, достор. Келип эле, иншалла, бактылуу болуп жашай бересиздер. Чоң семья үчүн ушул эки бөлмөлүү батир өтө жакшы бир вариант, достор. Чоң прихожка бул жактан кирип келгенде. Бул тарапта узун коридор, сол тарапта болсо бул жакта детский болуп калат экен. Мына, көрсөтүп коеюн сиздерге. Өтө сонун уютный детский комнатасы бар экен, күнгөй тарапты карап турат, достор. Ал эми бул жака жүрүп келе турган болсок, оң тарапта болсо мына ваннасы жайгашкан. Өзүнүн кол жуучу зонасы, ваннасы, кир машина баардыгы калат. Аристон баардыгы сиздер үчүн, иншалла, белек болуп калат, достор. Келип эле жашай бересиздер. Ушундай бул жакта сонун мебелдери дагы бар экен. Бул тарапта ажатканасы жайгашкан, мына просторный ажатканасы өзүнүн вытяжкасы менен. Бул тарапта кухнясы жайгашкан, мына. Туугандар, газ келген. Отопление өтө мыкты деңгээлде иштейт. Баардыгы центральный, күнгөй тарапты карап турат. Түштөн кийин сонун болуп бул жака күн тиет. Холодильник, кухонный гарнитур баардыгы калат, достор. Ушундай чоң өзүнүн просторный кухнясы бар экен. Документтери так, туугандар, техпаспорту бар, ипотекага да алсаңыздар болот, албетте. Бул тарап мына ушундай өзүнүн чоң өзүнүн конок тосуучу бөлмөсү, телевизор гана кетет, ТВ зонасы, калган баардыгы калат. Документ боюнча мына ушул жерден бул жагы балкон болуп калат экен. Техпаспорт боюнча 83 метр квадрат, ал эми фактически 86 метр квадратты түзөт. Бул тарап ушундай мында балкон бар экен, ал сонун болуп кошулуптур. Отопление өтө жакшы иштейт, достор, буюрса, иншалла. Бул тарапта өзүнүн сонун мебели бар экен. Бул жак мына ушундай балкон болуп калат. Көрсөңүздөр болот. Күнгөй тарапты карап турат. Түштөн кийин сонун болуп күн тиет. Баасын айттык, достор. Ээсинин номерин экранга сонун кылып жазып коеюн, буюрса, чалып, жетишип, мына ушундай просторный эки бөлмөлүү батирди алып калыңыздар. Төртүнчү кабатта жайгашкан. Иншалла, мына ушундай батирлер баардыгыбызга насип кылган болсун. Жалпыңыздарга ассалам алейкум.